Урматтуу энелер, эже карындаштар, келиңиздер, таква болуп жашайлы, күнөөдөн сактанып жашайлы, тилибизди тартып жашайлы. Пайгамбарыбыз айтты: өзүңөрдү каргабагыла, бала чакаңарды каргабагыла, мал мүлкүңөрдү каргабагыла деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Мирач кечесинен келгенде айткан: "О аялдар, силер садака кылгыла" деген. Садака берип тургула силер. Садака берип тургула. Мен себеп дегенде, тиякта дозоктун отунан көбүн көрдүм дейт. Эмне себептен дегенде, биринчиден күйөөңөргө шүгүрсүздүк кылат экенсиңер. Экинчиси көп каргайт экенсиңер. Тилге кээ бир адам, кээ бир капа болбоңуздар, кээ бир эркектер сөккөндү көнүп алгандай эле, тил дегендичи. Кээ бир аялдар тилинде связка слов каргаганды кошуп алган. Ар бир 2-3 сөздөн каргап турат да, өздөрү билбей калган муручу. Жок, бул Аллага жакпайт бул. Биз сөзүбүздү өзгөртөйлү, жакшы сөз сүйлөйлү. Ла илаха иллаллах, астагфируллах, Аллахумма гфирли. Алла кечирсин, я Алла, Аллага рахмат, Аллага шүгүр. Бирөөгө пайдалуу сөз сүйлөйлү, пайдалуу ой айтайлы. Ошон үчүн урматтуу эже карындаштар, Пайгамбарыбыз айтат, садака берип тургула деп атат. Айша энебизге айтты, Айша энебиз. Билесиздер, угуп жүрөсүздөр, Пайгамбарыбыздын жубайы, момундардын энеси, эң сүйкүмдүү жубайы. Айша, иттакиннар, валау бишикки тамратин. Өзүңдү дозоктун отунан куткарып кал. Өзүңдү дозоктун отунан куткарып кал. Bir kurmanın sınıgınçalık sadaka verip bolsun deyip. Bir nan bolsun sadaka veriniz. Bir örük bolsun sadaka veriniz. Kiçine nerse olsun. Bir su olsun. Biroq gün sayın sadaka verip durumuz az bolsa dağı. Beçereler var, tuğanlar var. Eğer de sadaka bergenge oşu bir kurmanın sınıgınçalıkta tappasan, ve illem tecedi fa bi kalimatin tayyiba, jakşı söz menen sadaka kıl. Jakşı söz dağı oşu arkılуу dozоктун отунан куткарып ал өзүңдү. Жакшы сөз садаканын сообу берилет экен. Ар бир жакшы сөзгө садаканын сообу берилет. Ар бир жакшы сөзгө садаканын сообу берилет. Калиматун таййиба садака. Пайгамбарыбыз айткан, жакшы сөз садаканын сообу берилет. Bir күндө 10 жолу айтсаңыз жакшы сөз келиниңизге, 10 жолу, 100 жолу айтсаңыз 100, келин кайненесине 100 жолу айтсын жакшы сөздү. 100 жолу садака кылган сообу берилет.